Бүтүн Кыргызстан. Чыныгы элдик партия. Сан кылымдар жанын берип, бабалар сактап келген айкөл кыргыз элден биз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу асыл кымбат жерден биз. Берекесин төгүп турган ажайып, бакубаттуу асыл кымбат жерден биз. Ариетиң бекем карма урпагың, аталардын сактап келет мурасы. Урматтуу кыргызстандыктар жана Россия жергесиндеги бүткүл мекендештер, мына баарыңыздарга белгилүү болгондой, 28-ноябрда биздин мекенибизде чечилүүчү чоң иш чара турат. Мына ошол иш чарага өзүңүздөрдүн добушуңуздарды кошуп, кайдыгер карабастан мекенибиздин өнүгүшү үчүн, мына алыста жүргөн мигранттардын кайрылып өз жергесине барып, иш менен камсыз болуусу үчүн туура тандооңуздарды жүргүзүп, биздин улуу лидерибиз Адахан Кимсанбаевичке өз добушуңуздарды бериңиздер деп суранып кетем. Ассаламу алейкум, улуу кыргыз элим. Могу жакында 28-ноябрь күнү боло турган парламенттик шайлоодо кыргыз элинин тагдыры үчүн, жерибиздин тагдыры үчүн кайдыгер калбастан шайлоого келип, өз тандооңуздарды кылсаңыздар, ушу кайдыгер болбой, элим, жерим деп иштеп берем деген улуу инсандарды тандап, ушул бүтүн Кыргызстан партиясыны, анын ичинде Адахан Кимсанбаевичти колдоп, добуш берип кетиңиздерди биз чакырып суранып кетебиз.